Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, амансыздарбы? Бизде дүйнөнүн бул бурчунан көрүп жаткан мекендештер, сак саламатсыздарбы? Достор, сиздерге сатууга чыгып жаткан таза хисар породасындагы ургаачы козулар тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына чейин угуп, ээси менен байланышып сатасыздар болот. Достор, бул козулар местный баркынын козу токтулары. Эгерде бул козу токтулар жаккан болсо, шашылыңыздар, келип жеринен соодалашып сатып алыңыздар. Аябай жакшы козулар экен, энчи бап ушундай болгон козу токтулар. Достор, булардын бааларын да жөнүндө айтып жатат, 12 500 сомдон сурап жатат экен. Бул козулардын дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Каштан кара цветтеги козу токтулар. Тезинен бул агабызга байланышка чыгыңыздар. Энчи бап козулар, куйрук баштары дагы идеал.